Бишкектин мэриясы автобус тандагандан адашмаптыр. Эшикке чыксаң 30 градус, автобустун ичи 10 градус. Кондиционер бар экен. Ушул эмне деген автобус? Туугандар, жазып койгула комментарийга. Өтө ичи муздак, жаңы келген автобустар экен. Ушундай автобустардан мэрияга жеткизип коюңуздар, дагы 250нү заказ берип кое берсин. Өтө сонун автобустар экен. Ичи муздак, эшикте бүгүн 30 градус, 27 градус ысык болуп атат. Берки жашыл автобустарды айтайын дегеним, алар биздин Бишкекке болгудай эмес, андан албай эле койсо жакшы болмок. Ушул видеону Бишкек мэриясына жеткизип коюңуздар, сураныч. Ушундай азыркындай үч эшиктүү ак автобустардан Бишкекке койсо, өтө сонун болмок. Ушул жашыл автобусту айтып атам, туугандар. Өтө ысык да ичичи. Ичине кирсең, баняга эле киргендей болосуң. Эки эшиги бар артында, үчүнчү эшик жок. Ичи тар. Биздин Бишкекке бул болгудай эмес. Жашыл автобустар албай эле коюңуздар, мэрияга жеткизип, жакшы сунуштарды айтып койсоңуздар болот.